Насип кызымды жыттагым келип, сагынып жүрөм. Ырчы Нурлан Насип гастролдо Жалал Абадда жүрүп, кызын катуу сагынганын өзүнүн Инстаграм баракчасынан билдирди. Мурун 1-2 ай жүрө берчү элем үйгө келбей концерт менен. 5 күн болду Жалал Абадда жүргөнүмө. Кызымды жыттагым келип, сагынып жүрөм. Көрсө, бала деген ширин экен да. Маалымат булагы: Аргумент kg. Анжелика аварияга кабылдыбы? Ырчынын жообу. Ырчы, алып баруучу Анжелика Кайратова өзүнүн Инстаграм баракчасына Ютуб каналдарына нааразы болгону тууралуу жазып чыкты. Кудай сакта, таң калып бүтпөйм. Башым аман болсун, апам айтмакчы. Азыр узун сапарга кыздарым менен эс алуу жолго чыгып жатсам, тынччылыкпы, жакшыбы деп жазып башташты. Көрсө, Ютубтан «Анжелика авария болду» деген видео чыгарыптыр. Көрүп таң калдым. Мындан 3 жыл мурун боомдон каза болуптур, кыздары менен болот деп жазышканы дагы эмне? Түз эфирден, радиодон жаңылыктар түрмөгүнө чейин жетип, жардамчыларым түндө чалып, бир сыйра үнүм угуп ыйлашкан. Демек, өмүрүм узун болот. Бирөөнүн жамандыгын тилегенче, өзүңө өмүр тиле. Эс алууга кеттик, баары жакшы, дуба кылып коюңуздар, деп ырчы айым билдирди. Маалымат булагы: Аргумент.